Кимдир бирөө туурасында сөз болгондо, адатта кыргыз элин анын өнгөн өскөн жери кызыктырат эмеспи? Чойбеков Бактыбек кадимки Айкөл Манас атабыздын көзү түшүп, ордо калаа курган касиеттүү Таластын колуну. Талас шаарынын катарында эле турган Көгөй айылында туулган. 6 жашында атасынан айрылып, чоң атасынын колунда калган. Апасы болсо бир тууган карындашын алып, таятасыныкына кетет. Чоң атасы Кубанычбек токойчу болгондуктан, айылдан 3-4 чакырым алыс турган токойчулардын коргонунда жашачу. Бул жерде Нылды деген айыл бар. Ушул жерде атайын коргон бар. Токойчулардын үйү бар. Ошол жерде бир жыл жашадык. Анан мен ат менен мектепке келем, бир 3-4 чакырым да. Экинчи класста ошол жерде окудум. Ат менен келип кышында, анан ошол жерде Жүзбай деген аксакал бар эле, ошонун үйүнө атты байлап, алар мал багып, кой багышчу да. Чөп салып коет, анан мен мектепке барам. Окуп келип, кайра атым минип алам, тоону көздөй кайра кетем. Тоонун арасында кадимки эле бир жыл ошентип ошол жакта окудум. Дээринен акылы тетик, сабагына зээндүү, аракетчил бала 9- классты аяктагандан кийин Бишкектеги автожолдор техникумуна келип өтөт. Турмуш аны дароо эле эркелете койгон жок. Апасы, карындаш үчөө тайэжесинин батирине баш калкалап жашоого туура келди. Билими жогорку Кыргыз курулуш жана архитектура институтунда окуп, автожолдор боюнча инженер куруучу. Бишкек гуманитардык университетинин дүйнөлүк экономика боюнча адистигин бүтүргөн. Адистиги боюнча бир күндө иштегенге мүмкүн болгон жок. Турмуштун агымы аны финанс рыногуна сүйрөдү. Акча алмаштыруу боюнча жеке ишкерликке өттү. Акча алмаштыруу жайлары жабыла турган болгондо, акча алмаштыруу жайларынын ассоциациясын түптөгөн. Акча алмаштыруу жайларын жабабыз деген бир демилге көтөрүлүп калганда, аябай курч болуп калган. Биз ошол демилгеге ассоциациясы толук кандуу иштеп, ошол юридикалык жактан дагы, финансылык жактан дагы, баягы жумуш орундоолордун жагынан дагы өзүбүздү тастыктап, белгилеп, биз бүгүнкү керектүүбүздү далилдеп бергенбиз да. Анан мамлекетибизге мынча бир 100 миллион, 150 миллионго жакын салык төлөп беребиз. Баардык соцфонд жагынан, патент жагынан, баардыгынан. Бул биринчиси, экинчиси жумуш орундары. Бул жерде где-то бир 10 миң кишиге жакын адам кызмат кылышат да, иштешет да булар. Алардын үй бүлөлөрү, бала чакалары бар деп ошентип далилдеп, тактап бул нерсени алып калганбыз. Ошентип, акча алмаштыруу жайлары өзүнчө олуттуу финансылык тармакка айланды. Аталган ассоциация 310 юридикалык жактын башын бириктирет. Бактыбек Чойбеков оң колуңдун жардамын сол колуң билбесин деген принципти карманып, мен муну кылдым, аны кылдым деп мактана бербеген адам экен. Былтыр пандемия башталган маалда Талас районундагы баардык айыл өкмөттөргө дары-дармек, дем алдыруучу аппараттардан жакшы эле жардам көрсөтүптүр. Атайлап чегип сурасак да чечмелеп айтып берген жок. Эми мындай экен да, бул кыргыз эли баягы кыйынчылыкта аябай биригет экен да. Аябай биригип, ынтымактуу болушуп, аябай мындай убактарда көп деле бири-бирибизди баалабайбыз да. Ушул кыйынчылыкта биздин кыргыз элибизди, мен ойлойм да, баягы жеке оюм да өзүм. Ар бир айылдарда, ар бир райондордо, ар бир шаарларда мындай кыргыздын патриот жигиттери, кыздарыбыз биригип, даже Америкадан акчалар келип салышып, Франциядан акчалар салышып атты, анан баягы дүүлүгүп өткөн да, адамдар дүүлүгүп, баягы жардам берсемби деп. Анан биз дагы четте калбай, колубуздан келишинче өзүбүздүн районубузга, айылыбызга колубуздан келишинче баягы кол кагыш кылдык. Бактыбек Чойбековдун сунуштаган программасында билим берүүгө өзгөчө орун берилген. Билим болбосо, өлкөнүн келечеги бүдөмүк экенин терең түшүнөт. Өзү окуган мектепти окуу китептери менен камсыз кылууда, окуучуларды тестирлөөгө даярдоодо каражатын аянбай, бир нече жылдан бери жардам берип келатканын жергиликтүү эл кеп кылып калат. Жалгыз дарак токой болбойт, жабыла көтөргөн жүк жеңил деген ата бабадан келаткан наркты бекем карманат. Эмне кылса да элге таянып, эл менен эсептешип, элдин мүдөөсүнө жараша иш кылууну эп көрөт. Айрыкча жаштарга көңүл буруп, алардын башын бириктирип, ар намыстуу, спортко берилген, ар ишке дилгир муунду тарбиялап чыгуунун жолун издеп келет. Улуттук көк бөрү оюну мына ушул жагдайга дал келет. Бул эми көк бөрү деген мындай немеге алып келет экен да, баягы чыйрак болот экен балдар, эрктүү болот, эрендердин оюну деп коет го, бышык болот экен, андан мыкты болот да. Анан бул дагы жашоого кандайдыр бир жеңилдиктерди алып келет окшойт баягы. Мындай өзү адам баягы бышат окшойт да, анан көп нерселерге мындай түзө эле кирип барат да. Моюн бербейт да, мындай жашоонун ылдый өйдө төмөндөрүнөчү. Бул да жакшы тарбия деп ойлоп коем негизи. Айткандай эле, көк бөрү оюну айыл жаштарынын башын бириктирип, сергектикке үндөп, жаштардын демине дем кошуп, өздөрүнө болгон ишенимин арттырып, алардын ысык суугуна бирге күйгөн Бактыбек Чойбековдун аброюн көтөрүп койду. Депутаттыкка талапкер экенин уккан көк бөрүчүлөрдүн тааныган тааныбаганы деле колдоп кетүүгө даяр. Шайлоо келатыр, ошо одномандатныйдан Бакыт байкени өзүм, жеке өзүм Бакыт акени колдоп, бир тыйын айлыгын албайм, Бакыт аке үчүн чуркап берем. Мындай эми адам менен бир сүйлөшкөндө билесиң го кандай адам экенин. Бакыт аке жакшы киши экен, өзү намаз окуйт, соопчулук иштерди көп кылат экен. Биздин айылга эле, биздин өзүбүздүн айылга эле канча жардам кылып жиберген. Өзү башка айылдан болсо дагы. Эл тараза, эл сынчы дегендей, Бактыбек Чойбековдун элге жаккан мүнөзү айткан сөзүнө бекем турган чынчылдыгы экен. Ошондон улам да эл өзү колдоого алып жатыптыр. Адамгерчилиги өтө мыкты жигиттер. Адамгерчиликти кичипейил жигит. Орой эме эмес, жок, жакшы да эмес. Өзү ишкер жигит. Ошо колуңардан келсе Бакыт Чойбековду колдоп койгула. Келечекте ошо эл кызмат кыла турган бала. Аз адам адамдан коркпой калбадыбы? Ал адам Кудайга жакын киши, Кудайдан корккон киши, көптөгөн жакшылыктарды кылып жүргөн киши, айтылбай көп нерселер кылат. Ошо бирин алып келсек, баягы пандемия учурунда райондорго көптөгөн дарыларды жана дем алуучу көп нерселерди алып келип берди. Ушундай эле жаштарды көп колдогон жагы бар. Дагы бир касиети, айткан сөзүнө жигиттик эң жакшы касиети айткан сөзүнө турган киши деп тааныйбыз ал байкени. Ала Тоо, өлкөм Кыргызстан, ажайып көркөм Кыргызстан. Бактыбек Чойбековду эл өзү сүрөөнгө алып, колдоп жатканынын башкы себеби колу булганбаган тазалыгы, адал эмгеги менен бутуна турганы, элдин көйгөйү менен элдин арасында жүргөн экен. Ошо депутат болуп өткөнгө чейин ошондой эле мектептерди, садиктердин фундаменти коюлат, көп нерселер обещать этилет, ошо менен калып кетип атат. Ошондой нерселер болбош үчүн ушу бир эле Талас областынан эмес, республика татыктуу байкелердин бири дейбиз, кыргыз элине камчыга сап жигиттердин бири дейбиз. Ошондой нерселерди кайталанбаш үчүн иштерди толук алып барып, баштаган ишин аягына чейин чыгарып, аткаруучу бийликтерди иштетет деген ишенимдебиз. Кандай кенен Кыргызстан, экинчи менен Кыргызстан. Көптү көргөн 94 жаштагы акылы тунук карыянын атайын ишенип келгени да бекеринен эмес чыгаар. Ушу Бактыбек деген жаш жигит депутаттыкка коюп отуруптур. Ушу Бактыбекти таза, Жаш жигит ушу мамлекетке салым кошот деген тилек менен келип атам. Кыргызстан, алга Кыргызстан, Кыргызстан, жаша Кыргызстан! Деги эле Бактыбек Чойбековдун депутаттыкка бараткандагы башкы максаты мектеп, көпүрө, жол, бала бакча же дагы башка деп биримдетип, өз өзүнчө чуркап жүргөн тилемчиликтен кетип, мына ушуга окшогон маселелердин комплекстүү, ырааты менен чечилишин камсыз кыла турган системаны түзүү, мыйзамдарды сапаттуу жана элге пайдалуу иш кыла тургандай кабыл алуу, мыйзам чыгаруу бийлиги менен аткаруу бийлигинин ортосундагы мамилелер тааныш билиш формасында эмес, мыйзам тилинде болушуна жетишүү, Таластын жогорку зонасында суу сактагыч куруу, ирригация тутумун жакшыртуу, чакан ГЭСтерди куруу же Талас шаарын, айылдарды туташ газдаштыруу деген талапкердин ою кыялдай сезилет. Бирок артынан түшүп, жолун издесе, чечилбеген иш барбы? Чындап, мына ушуларды ишке ашырса, жалпы элдин канча көйгөйү өзүнөн өзү чечилет. Бактыбек Чойбековдун мына ушуга окшогон өтө амбициялуу максаттары арбын. Кыргызстан, кылымдык кебим Кыргызстан. Бул өтө жоопкерчиликтүү нерсе да. Кайра өзүм да кээде сескенип, коркуп кетип атам да. Ушул чын эле мен ушундай болуп калса, кантем мен деп, кээде да ушундай ойлор болуп калып атат. Бирок эми баягы айтат го Чыңгыз хандын сөзү: «Корксоң, барба», — дейт. Анан «Баштадыңбы, коркпо», — дейт. Ошондо эми эл бар, журт бар. Эми убактымды бөлүп, ушул ден соолугумду бөлүп, ушу элиме, журтума бир из калтыра тургандай бир иш кылып калсакпы деген эле ниет болду. Береке нурун сепкен жер. Чокусу бийик Таластан Чолпонбай Чыңгыз чыккан жер дегендей, кыргыз элине не бир укмуш залкарларды берген, касиети артык Таластын эли дагы бир мекенчил уулун таразага коюп отурат. Кошой баш болуп. Кыргыз мамлекеттүүлүгүнүн түп ордосу болгон Талас Айкөл Манас бабабыздан тартып эле кыргыз рухунун башаты болуп келатат деп айтууга толук негиз бар. Демек, калыс, таза, намыска бекем Талас эли туура тандоо кылып, эл жүгүн көтөрө турган азаматын шайлап алаарына ишеним бекем. Өлкө баарынан кымбат.